Эгер сиз биздин каналда биринчи жолу болгон болсоңуз, каналыбызга катталып, жанындагы коңгуроону жандырып койгонду унутпаңыз. Аргымакты жаман деп абуданды кайдан табасың? Агайынды жаман деп атууганды кайдан табасың? Ак заманды жаман деп чөптү кайдан табасың? Аз дүйнөнү жаман деп көптү кайдан табасың? Чайды жаман деп этти кайдан табасың? Акындарды жаман деп койчу кепти бир кайдан табасың? Агарган карда көп жүрсөң да көзүң бир күн карыгат, агайындан чет жүрсөң көңүлүң бир күн тарыгат. Тууганына батпаган душманына жалынат, болбос жаман арамза болумсуз ишке малынат. Кийинкисин ойлобой кишинин көнү калынат, жакынына жакпаган жат кишини жамынат. Ханды кудай урар даңа калкына жаман кас болот, байды кудай урар да өлөтүнө мас болот. Кышты кудай урар да күн жылымдап жаз болот, эркекти кудай урар даңа дегелең элүү жашта жаш болот. Жарым шоола айдай жок, тогуз улак бириксе баасы жалгыз тайдай жок. Карандай чайды көйчсөң бир кесим казы майдай жок, өңкөйбүздүн сапаты бир кийимдик шайдай жок. Бычак берсең кындап бер, кындап берсең чындап бер, берекесиз байлардан тейил менен күн кетер. Жумуш кылсаң муда кыл, иштеп кетсең илдекер, кара санап бир далсаң колуңузда миң кетер. Сырдассаң да көкүрөктө муң кетер, баарың болсоң бир оозду душманың кантип булк кетер. Булут кетсең асмандан күн ачылып жылт кетер, ажалың жетип күн бүтсөң ай койчу кайран бир башың шылк кетер. Албасаң сумбагын, берминдесең душмандан эки көзүң жумбагын. Өтүп кеткен иш үчүн өкүнүп балаң урбагын. Көпкөн жигит көп сүйлөйт, чечен жигит эп сүйлөйт. Билбестерге жыйында бир сүйлөгү кеп тийбейт, ким көрүнгөн экени ушунукуң өттү дейт. Көз карашың бузулсаң дегеле көргөн адам көптү дейт. Иритет пайдасыз жок кеп айтып таңыз сөздү чиритет. Гүл өсүйлө үйүңө күндө кирген гүл ичет, эки дүлөй кошулса бири бирине күлүшөт. Жинди менен жолошпо, суу куйбагын толбоско, акмак болуп кетесиң ачууланба болбоско. Үгүт айтып чарчаба, айткан акыл комбоско. Жолдош болсоң менен өмүр өтөр доо менен, чыкмайынча качпагын беттешип калсаң жоо менен. Суктанбагын сулууга, уят айтпа булууга, тамашаң айтсаң билбеске тар жерден катуу сындырат. Жамандардын адатыңа койчу жалган бир сөздү чың кылат. Бекер ачпагын, мактаганга март болуп оокатыңды чачпагын. Колдон келер иш болсо коркуп бекер качпагын, мурунку жаман ишиңди кийинки жерде таштагын. Жолдош болбо коркоко, жүк артпагын торпоко, иш кылдырба чоркоко. Күлүк минсең күйлөнүп эки жагын карамба, көрөң бир атка коносуң ай койчу байкап бир калган адамга. Тамагыңа суу ичкен менен барабар, сууга таанып айлыңа суук болбо жаш балдар. Күлүк менен жарышпа, билимдүү менен алышпа, кээ бир
кылат өзүңдү кеп салбагын маңызга көңүл калар кеп айтпа оору менен картанга жанын сатат ке адам жарым чөйчөк талканга бузук менен муңдашпаңа уятсыз менен ымдашпа болбос ишке кийликпе момундук жайың бир башка алың менен күч керек азык оокат тыңдашка акылсызга сөз айтып акмак менен сырдашпа аялыңды жек көрүп эр жигит жамандыктың ырбатпаң